الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allah Taalам барыңыздардың орозоңыздарды, оқыған тарауи намазыңыздарды, қылған хайыр садақаңыздарды барын қабыл қылған болсын. Allah Taalам қиямат күнінде барыңыздарға көптеген сауаптар беріп, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям менен бейіште чоғы болуын барыңызға Allah Taalам нәсіп қылсын. Бүгінгі мәселе сіздерге айта тұрған мәселе ушул орозонун хикматтары туралы. Жолысы орозонун пайдалары, орозонун максаты эмне, ошолор тууралуу бираз токтолуп кетебиз. Алла Таала ушул өзүнүн Кур'ани Кариминде инсандарга орозону парыз кылган аятында мындай деп баштайт. Аузу биллахи минеш шайтанир ражим. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون صدق الله العظيم. Ey mo'min insonlar deydi. Iymon keltirgan mo'min musulmonlar. Bu oyatda Alloh taolaning qanday mehrimli ekanligini bayqasak bo'ladi. Alloh taolo shunchalik mehrimli zot. Mehrimligining chegi yo'q. Alloh taolo insonlarga bo'lgan mehrimligi jönünde ayta turgan bo'lsak, hech bir so'z bilan aytib o'ta olmaymiz. Bir ene balasına qanchalik mehrimli? Enenin balaga bo'lgan mehrimligi chekti. Ene dag'in bir vaqtga cheyin mehrimlilik qiladi, biroq sabri tugab qolgandan keyin enenidan achig'isi keladi. Ene de balasini uradi. Balasi uydan turtib chiqarib saluvsi mumkin. Biroq Alloh taolaning insonlarga, mo'min insonlarga bo'lgan mehrimligining chegi yo'q. O'shondan ushul oyatda dag'in Alloh taolo birinchile mo'min insonlarga orozoni farz bo'lganda, qayrilganda jön ele kutiba alaykumus siyam deb qo'ysa bo'ladi. Sizlarga oroza farz bo'ldi, bitdi. Orozoni qarmag'in deb qo'yganda bo'ladi. Hozir uydagi insonlar, uydadan qo'l ostidagi insonlarga buyruq berganda mo'minni atqarib qo'ygin deydi, bo'ldi, boshqa eshigini qaraydi. Prikaz berib qo'ydi, bitdi. Allah Taala uşunday бүткүл alamды жараткан Allah Taala ушундай кудуреттүү Allah Taala эч бир нерсеге арзыбаган, колдон эчтеке келбеген инсанга ушундай урматсыз менен кайрылып атат. Я айюхалладина аману деп. Эй момун инсандар, эй мусулмандар деп. Кутиба алейкумус сиям дейт. Силерге орозо парыз болду дейт. Dağın Allah Taala uşunday mehrimli zat, janagı kichkinekey balаны biz больницага alып barsak эмне дейбиz? Bala ыйлайт да, уколду көрүп. Айтабы санан. Мынакей балам, карасаң, тетиги баладан укол алды. Ыйлабай эле чыкты мынакей. Бир аз чыгасаң, сен да жакшы болуп каласың. Тигиндей мындай же ошо мehrimдүүлүк көрсөтүп балабыздын жанын аяйбыз. Ошондой эле Алла Таала дагы келип бизге жөн орозо силерге парыз болду деп койбосо, Эмне деп атат? Силерге парыз болду, бирок силерге чейинки кама кутиба аллазина мин кабликум дейт. Силерге чейинки үммөттөргө да бул нерсе парыз болгон дейт. Силерге чейинки инсандар да ушундай силерге окшоп орозо кармаган. Канчалык инсан көңүл ток болуп калат. Мага чейинкилер дагы кичинекей бала жанагы бүт бар мага окшоп укол алып турго, же болбосо сүннөткө отуруп турго мага окшоп. Чыдасам болот экен деген кичине болсо дагы жүрөгү тынчтанып калат. Ошондой эле Алла Таала ушунчалык пенделерин, момун мусулман пенделерин сүйгөн Алла Таала ушинтип кайрылып атат сиз менен бизге. Канчалык мейримдүү Алла Таала. Кама кутиба алаллазина мин кабликум дейт. Буга чейин силерге чейинки үммөткө дагы парыз кылганмын дейт орозону. Эми суроо пайда болушу мүмкүн да. Я Аллах, эмне үчүн ошо орозону бизге парыз кылдың? Эмне үчүн эртеден кечке ушул ачка суу сап жүрүүнү эмне үчүн кааладың? Эмне үчүн ушуну бизге аткаргыла деп буйрук бердиң деген суроо пайда болот. Туурабы? Максат эмне деп?
Сизге да азыр бирөө телефон чалып, досуңузбу, бир тууганыңызбу звонок этип, паланча жерге келип кал, үйүмө келип кал десе, сурайсыз, максат эмне? Эмне үчүн чакырып атасың? Дейбиз. Максатты билбесек башыбыз айланып тура берет. Эмне үчүн келдим бул жака деп. Ошондуктан Алла Таала дагы ошол аяттын аягында эмне үчүн силерге парыз кылдым? Максат эмне деген нерсеге Алла Таала эмне дейт? Лааллакум таттакун дейт. Мүмкүн силер ушул эртеден кечке ачка жүрүп, орозо кармап, таква инсан болосуңар дейт. Таквалыкка жетесиңер дейт. Ошол максат. Максат ошол. Алла Таала башка аятта айтат: "Инна акрамакум индаллахи аткакум" дейт. Силердин эң өйдө турганыңар, урмасыга ээ болгоңар менин алдымда дейт. Таквалыңар дейт. Кимдин таквасы көп болсо, ошол инсан менин алдымда ушунча өйдө турат дейт. Ошондуктан Алла Таала эмне деп атат? Ошол аяттан кийинки аяттарда айтып атат: "Силерден бирөөңөр сапарга чыгып калсаңар" дейт. Орозо силерге парыз эмес дейт. Эмне үчүн? Себеби сапарда кыйынчылыктар болот. Ошондуктан Алла Таала бизге эмне? Парыз эмес деп атат. Эгер кыйналбасаң, кармасаң боло берет сапарда. Же болбосо дагы ооруп калсаңчы? Ооруп калганда да адам ушунча алсыз болот. Ошондо да Алла Таала эмне дейт? Ооруп калган учурунда да сен кармабасаң болот дейт, уруксат дейт. Анан ошол аяттын уландысында Алла Таала айтып атат: "Юридуллаху бикумул юсра" дейт. "Ола юриду бикумул усра" дейт. Мунун мааниси Алла Таала силерге ушунчалык жеңилдикти каалайт дейт. Алла Таала силер биздин кыйналып, жанагындай машаккат болуп, бизге кыйынчылыкты каалабайт Алла Таала. Ушундай мээримдүү зат силерге жеңилдикти каалаймын дейт. Сапарга чыксаң, ооруп калсаң кармап ойлоп кой. Эртеден кечке 12 саат, 14 саат чыдап кой дейт. Аягы бар эмне болот Алла Таала? Не максат десең, лааллакум таттакун дейт. Таква инсан болосуң дейт. Таква болсо эмне болот десең, таква болсо мен алдымда эң бир урмасыга ээ болосуң дейт. Мен сени сүйөм дейт. Пайгамбарды Мухаммад саллаллаху алейхи ва салламды кантип Алла Таала сүйүп калды? Келбетиге карап сүйдү, кийимине карап сүйдү, башка жерге карады. Алла Таала пайгамбарыбыз эмне үчүн сүйдү? Ошол таква инсан болгондугу үчүн сүйүп атат. Ошон үчүн Алла Таала аятта айтып атат: "Ин кунтум тухиббуналлаха фаттабиуни" дейт. Сиз мен бизге Алла Таала кайрылып айтып атат: "Эгер де сен мени сүйсөң" дейт, "Эгер де сен мени жакшы көрсөң" дейт, анда пайгамбарды эргеш дейт. Пайгамбардын жүргөнүдөй жүр дейт. Пайгамбар кийингенде кийин дейт. Пайгамбар тамак жегенде тамак жегин дейт. Ошону жашоосунда жашасаң, ошондо мени сүйгөн болосуң дейт. Жок анан тилиңден пайгамбарды мактап коюп, анан жүргөнүң, караганың, жегениң башкача болсо, анда сен эч качан мени сүйгөн эмессиң дейт Алла Таала. Ошондуктан бир туугандар, ушу орозодон максатыбыз эртеден кечке ачка суусап жүргөндө негизи максат таквалыкка жетүү. Таквалыкка жетүү. Башка максат жок. Ошондуктан эгерде бир ай орозо кармайлы, бир айдан кийин эч бир өзгөрүү болбосо чыгып кетсек, анда биз утулган болобуз. Орозого чейин канчалык туура эмес адеп акылактарыбыз болгон болсо, бир ай орозодон кийин ошол бойдон калган болсо, анда бизге орозо өтө пайдасыз болуп калат. Пайдасы болот, өтө аз болуп калат пайдасы. Өтө аз соопко ээ болуп калабыз. Алла Таала сиз менен бизди кабыл атат, эмне? Айван сыяктуу эмес, балки чыныгы инсан болуп, периште сыяктуу болуп жашашыбызды каалайт Алла Таала. Айван дагы жеп ичет. Биз менен сизден айван жакшыраак жейт, көбүрөөк жейт, оңоюраак жейт. Биз картошканы арчып жейбиз, пиязды арчып жейбиз, алманы арчып жейбиз, кууруп жейбиз, канча даярдайбыз. Айванаттарчы эч нерсе кылбайт. Барат, жейт, ичет, кете берет. Ушунчалык оңой. Ошондуктан Алла Таала сен инсан эки нерседен түзүлгөнсүң дейт. Айвандык сыпаттарың бар, жана чыныгы инсанга гана периштелер сыяктуу болгон сыпаттарың бар дейт. Орозону мен сага парыз кылдым, айвандык сыпаттан алыстагың дейт. Алыста дейт. Эртеден кечке эле курсакты ойлобу дейт. Эрте мененки завтракты жейбиз, бир аз өткөндөн кийин обедти кандай кылсам деп обедтин ойлойбуз. Обед деп жеп бүткөндөн кийин кечки тамакты ойлойбуз. Жок, Алла Таала сен тамак эмес, курсак үчүн эмес, максат ал эмес дейт.
Алла Таала ушунчалык улуу зат эмне дейт? Ала бидикриллахи татмаиннул кулуб. Алла Тааланы эстөө менен сенин жүрөгүңө салат дейт. Алла Тааланы эстөө менен инсандын жүрөгүнө салат. Намаз окудуңуз, орозо кармадыңыз, бирок Алла Тааланы эстебесеңиз эч бир пайда жок. Алла Таала ушул намазды дагы эмне үчүн парыз кылдың? Орозону эмне үчүн парыз кылдың дегенде лааллакум таттакун дегендей намаздын парыз болгон тууралуу айтып атат. Акимис салата лизикри деп атат Алла Таала. Намаз оку дейт. Эмне үчүн окуйт Алла Таала намазды? Десең, лизикри дейт. Мени эстөө үчүн дейт. Мени эстеп туруш үчүн намаз окушуң керек дейт. Аллахым сени эстеп турса эмне болот? Десеңиз Алла Таала эмне дейт? Ала бидикриллахи татмаиннул кулуб дейт. Мени эстөө менен жүрөгүңө салат дейт. Мени эстөө менен жүрөгүңө салат дейт. Фазкуруллаха зикран касира дейт. Алла Таала айтып атат. Алла Тааланы көп эстегиле дейт. Көп эстегиле дейт. Бирок көп намаз окуу, көп ажылыкка бар, көп орозо карма дейт Алла Таала. Фазкуруллаха зикран касира. Мени көп эсте дейт. Намаз окудуң, Алла Тааланы эстеп эле жана Аллаху акбар деп коюп эле оюң башка жакта алхамдулиллахи роббил аламин рахманир рахим малики йаумиддин. Бир убакта карасаң ассаламу алейкум рахматуллах, ассаламу алейкум рахматуллах. Пайдасы жок. Пайдасы жок. Орозону эртең менен саамыкты жедик, уктадык, турдук, айкаласып, бир убакта карасаң ифтар болду, оозуңду ачып алдың, бүттү. Бул 14 сааттын ичинде, 16 сааттын ичинде бир да Алланы эстеген жокпуз. Мында пайдасы жок. Буларды парыз кылгандан максат Алла Таала намазды, орозону, ачылыкты, булар бүт сиз менен бизге парыз кылып койду эмне үчүн? Алланы эстөө үчүн. Алланы эстөө үчүн. Көпчүлүгүбүз айтабыз, орозону парыз кылды эмне үчүн десе, айтабыз эмне? Кедейлерди эстөө үчүн. Байлардан ачка калат дагы кедейлерди эстейт. Кедей инсандардын абалы кандай экенин түшүнөт дейт. Бул эң бир кичинекей максат ошол орозодон. Эгерде чыныгы максат ушул болгондо, Алла Таала эч качан кедей инсанга, колунда жок инсанга орозону парыз кылбайт эле. Колуңда барбы, жокпу? Балагатка жеттиңби, орозо кармоо парыз. Кедей инсанга зекет берүү парыз эмес, ажылыкка баруу парыз эмес. Бирок намаз, орозо окуу кедейсиңби, башкасың айырмасы жок. Балагатка жеттиң, сага парыз болду. Эмне үчүн? Себеби намаз, орозодон негизги максат ушу Алла Тааланы эстеп такыбалыкка жетүү. Кедей инсан дагы такыбалыкка муктаж. Бай инсан дагы. Кедей инсан дагы Алла Тааланы эстөөгө муктаж. Бай инсан дагы. Ошондуктан орозо, намаз булар бүткүл аял эркекке парыз болду. Ошондуктан келиңиздер, ушул орозонун дагы жарымы өтүп кетти, жарымы калды. Ушул жарымында кичине токтололу. Тамакты азыраак жейли. Орозо дегенде биз ойлоп калдык эмне? Эртең саат 3:30га чейин жеш керек, кечинде 8:30да жеш керек. Анан эртең 3:30 жегенден толтура жейбиз. Саат 8:30га чейин жебейм эчтеге. Сууда толтура жейбиз, тамакты да толтура жейбиз, абет жок бүгүн деп. Кечинде дагы эмне? Кечки ачка жүрүндө дан толтуруп алып атабыз. Жөн эле орозону акыйкаты болуп калды, жөн эле баягы жеп аткан тамагынын убактысыны бир аз кеңейтип койдук болду. Мурда саат 7-де, 1-де, кечки саат 7-8-де жеп аткан болсок, ошону аралыгын бир аз ачып койдук. Көпчүлүк инсандар ушунча эле орозо кармап атабыз. Тамактын убактысын өзгөртпөстөн, орозо кармаган киши ички дүйнөсүн өзгөртүш керек. Ички дүйнөсүн өзгөртүш керек. Максат ошол. Ойлонуш керек отуруп. Бул Алла Таала бекерден парыз кылган жок. Адам баласын курсагы ачып, ушундай кейип отурганда көп нерсеге ой жүгүртөт. Ачка калуу дагы өтө көп пайдасы. Ошондуктан Алла Таала ушу бир айда бизди тыйып атат ушул нерседен. Бир ай тыйым, негизи максатыңды түшүнгүң дейт бул дүйнөгө келгенден максат. Biz ойлойбуз,
Таква инсан ким деп суроо берсе, таква инсан ким дегенде азыр айтып атабыз да, орозонун максат таквалыкка жетүү деп. Таква инсан ким десе, кайра эле айтабыз, орозо кармаган инсанды таква инсан дейбиз. Намаз окуса таква инсан деп атабыз. Ажылга барып келсе, таква инсан деп атабыз. Зекетин берсе, таква инсан экен деп атабыз. Туурабы? Чыныгы таква инсан мындай эмес ал. Чыныгы таква инсан андай эмес. Биз айтып атабыз, ошо орозону кармагандан максат, намазды окугандан максат таквалыкка жетүү. Таква инсан кандай инсан? Пайгамбарыбыздын сыпатын карап көрсө, ошондо билебиз таква инсанды. Пайгамбарыбыз намаз окуду, орозо кармады, ушунчалык деңгээлге жетти, эмне? Амин деген сыпатка конуп атат. Амин деген максаты, Мухаммад амин деген максат эмне? Эч бир инсанга кыянат кылбаган. Мусулман инсан аякта турсун, пайгамбарыбыздын душмандары болгон еврейлер, яһудилер дагы, христиандар, башка диндегилер келип өзүнүн малын пайгамбарга тапшырып койду эле. Ушунчалык деңгээлде пайгамбарыбыз амин болгон. Азыр канчалык мусулмандар баласынын атын амин коюп атабыз. Кыянат кылбаган инсан эле. Пайгамбарыбыздын дининде эмес, бирок пайгамбарыбызга ушунчалык ишенет эле, бул бир коюлган малдан бир тиын алып жебейт деп ишенчү эле. Кайсы мусулман башка бир мусулманга ишенет азыр? Эч ким бири-бирибизге ишенбей калдык. Намаз окуп атпайбызбы? Намаз окуп атабыз, 5 вакыт намазды. Орозону кармап атабыз, ажылга 5 жол барып келдик. Ишеним жокко. Аминдик сыпат кайга кетти? Таксиге отурасың, үйүңө жетип кокус акчаң жок болуп калса, таксир азыр үйгө кирип алып чыгайын десең, таксир телефонун таштап кой дейт. Ушунчалыкка жетип калдык. Бул башыбыздан өткөн нерселер. Таксир мен сизди алдыбай, мына үйүмө кирейин, акчаны алып чыгып берейин десең, таксир телефонун таштап койсуң дейт. Болгон 100 сом, 200 сом. Ошондуктан намаз окуганда карайлы. Орозо кармагандан кийин канчалык деңгээлде мен амин болдум. Башка бирөөгө кыянат кылбай турган болдум. Ошону карайлы. Дагы кандай сыпатка жетишибиз керек? Алла Таала айтат: "Ва куну мa'as-садиqin" дейт. Алла Таала айткан жок, сен намаз окуган менен бирге бол, орозо кармаган менен бирге бол деген жок. Аятта айтат эмне? "Ва куну мa'as-садиqin". Садик болгон инсан менен бирге бол дейт Алла Таала. Бизге буйруп атат. Намаз окуса дейт, садик болбосо, амин болбосо анын кереги жок дейт. Ошон үчүн намаздан кийин дуа кылып атабыз. Ола талыр бужухана деп. Ey Аллахым, ушул намазым менин бетиме кайра урбагың деп. Себеби ал намаз жөн эле жыгылып туруп боло турган болсо, Алланы эсеби болбосо, Алланын буйругуна баш ийбей турган болгон болсо, ал намазындан кереги жок болот. Алла Таала кайтарып берет. Эртең кечке орозо кармап, жанагы садык боло албасаңыз, чынчыл боло албасаңыз, кичпейил боло албасаңыз, бирөөгө жапа кылып коюудан арылбасаңыз, ал орозондан кереги жок дейт Алла. Мен эмне үчүн сага орозону кармоого парыз кылдым дейт. Максат ошол таквалыкка жетүү дейт. Биз азыр дин дегенде эмне жөн эле келип жыгылып туруп, анан эртеден кечке ачка болуп, анан бир аз сакал коюп, башыбызга бирдеме кээ койсок бүттү, мусулманчылык ушул деп калдык. Дин ушул. Анан чындап динге кирген инсандар айтат да, айтат. Молдокең не болуп калды? 5 вакыт намаз окуган киши не кылып атат дейт, жыргатып атабы дейт. Не үчүн мени кайра бир намаз оку дейсиң? Хижаб ки деп атасың дейт. Не ырмачылык болду дейт. Исламга киргенге чейин деле ушундай сыпаттарга эле исламга кирди, башка эч бир өзгөрүү болбоду. Не үчүн кирем дейт. Исламда бактылуулук десең, кайсы бактылуулук? Бири-бириңди кабыл кылбасаң дейт. Чынчыл болбосоң дейт, кичпейил болбосоң, кайсы бактылуулуктан сүйлөп атасың дейт. Ошондуктан келиңиз, момун мусулман бир туугандар, орозону кармайлы, намазды окуйлу, чыныгы максат таквалыкка жетели. Таквалыкка жетели. Таквалыкка жеткен инсан гана эмне? Жүрөгү тынчтанат. Алла Тааланы эстөө менен. Эстейли Алла Тааланы, көп эстейли Алла Тааланы. Я айюханнас антумул фуқара дейт. Илаллахи дейт. Эй инсандар, силер факирсиңер. Кедейсиңер, колуңардан эчтеке келбейт дейт. Аллага муктажсыңар дейт. Аллах хуал ганиюл хамид дейт. Алла Таала ушундай эмне? Эч нерсеге муктаж эмес зат дейт. Хамид дейт, мактоого ылайыктуу зат дейт. Мүмкүн арабызда анча-мынча колунда бар кишилер бар болушу мүмкүн. Бирок ал
бай инсандар мактоого татыктуу эмес. Эмне үчүн? Себеби ал байлыгын жыйнап атканда канча инсанга зулум кылып койду. Жыйгандан кийин канча кедейлерге бербей атат, бакылдык кылып, сараңдык кылып коюп атат. Ошон үчүн ошондой бай инсандар дагы бүгүнкү күндө мактоого эч качан ылайыктуу эмес. Бир гана мактоого ылайыктуу Алла Таала гана. Ошондуктан биз Алла Тааланы эстөө менен гана жүрөбүз эсалат. Намаз окуйбуз, орозону кармайбыз жамандыктан арылуу үчүн. Инна салата танха анил фахшай вал мункар дейт Алла Таала. Албетте дейт, албетте намаз сени жамандыктан тыят дейт. Намаз сени жамандыктан тыят. Эч бир шек жок. Намаз окудуңуз, 5 вакыт намаз окудуңуз, жамандыктан тыйылмадыңызбы? Анда сиз ушул акыретке барбай туруп ушул дүйнөдө билип койсоңуз болот, намазыңыз канча кабыл болуп атат Алла Тааланын астында. Пайгамбарыбыздын хадиси бар. Канчалаган инсандар дейт, кыяматка ушундай чоң амалдар менен келишет дейт, бирок эчтеке калбай жок болуп кетет дейт. Эчтеке жок болуп калат дейт. Себеби ошол намаздын чыныгы, ибадаттын чыны акыйкатын кыла албадык да. Ошондуктан келиңиздер, кеч болгончо орозону кармайлы, чыныгы максатка жетели. Инналлаха маас-сабирин дейт Алла Таала. Башка бир аятта. Сабырдуулар менен бирге келтемин дейт. Орозо кармап, сабырдуулукка жетели. Ошондо Алла Таала сиз менен биз менен бирге болот. Болбосо болбойт Алла Таала. Инналлаха маас-сабирин. Инналлаха ма'аллазина тақау валлазина хум мухсинун. Алла Таала таква инсандар менен жана жакшылык кылган, ихсан кылган инсан менен бирге келтемин. Ошондой инсан менен. Көрдүңүзбү? Намаз, орозо, ажылык бүт баары келип туруп сизди таквалыкка жеткириш керек, сабырга жеткириш керек. Адилеттүү инсан кылыш керек сизди максат. Ошол максат. Ошондой боло албадыңызбы? Анда намазыңыздан шектенип кайра караңыз. Орозоңузду кайра караңыз. Сиз ойлоп көрүңүз, ичиңиз ооруп атат. Дааратканага чуркап атасыз ар бир жарым саатта. Аптекага бардыңыз. Эң күчтүү ич орун дарысын ичтиңиз. 5 жол ичсеңиз эч бир өзгөрүү болгон жок. Дарыга шектемесиз. Карайсыз дарыны. Карасаңыз 5 жол ичкенде де баш орунду дарысын ичип атасыз. Туура эмес нерсени кылып атасыз. Анда сиз ошол дарыны өзгөртөсүз го. Ошондой эле намаз 5 вакыт намаз окуп атабыз. Орозону кармап атабыз. Буюрса 1-2 айдан кийин ажылыкка кетип атабыз. Өзгөрүү болбой атпайбы? Бирөөдү жек көргөнсүз, дагы эле жек көрүп атасыз. Бирөө менен урушуп алгансыз, дагы эле кечиргенге моюңуз жар бербей атат. Эмне мынча мен текебер болуп кеттим? Деген суроо коюш керек. Эмне үчүн мен намазым бул жамандыктан кайтарыш керек эле го? Кайтарган жок го. Аллахым, анда бул дүйнөдө мен эртерээк оңолоюн дешибиз керек. Эртең кыяматка барып, кепинди кийген күнү кеч болот. Ошондуктан келиңиз, момун мусулман бир туугандар, Рамазан айында көп нерсеге жетип алсак болот. Бир ай чыдайлы. 15 күн өттү, 15 күн катуу дуа кылалы. Алла Тааланы эстейли. Эстейли. Фазкуруллаха зикран касира. Алла Тааланы көп эстегиле дейт. Көп эстейли. Алла Тааланы эстеген инсан ошондо гана амин боло алат, чынчыл боло алат. Ошондо гана ошол инсан кыянат кылбайт. Ошондо гана ошол инсан адилеттүү боло алат. Эмне үчүн? Себеби Алла Тааланы дайыма мени көрүп, билип, угуп турат деген нерсе дайыма сизде болуш керек. Ошондо таквалыкка жетебиз. Жөн эле ачка калып, жыгып туруп кое бербейли. Чыныгы акыйкатын түшүнүп, Алладан тилейли ушул намаздан максат, орозодон максат. Аллахым, сен мага парыз кылдың, мени жөн эле эртең кечке ачка жүрүү эмес, балким таквалыкка жетүү экен максат. Ошол максатка берген. Алла Таала мага бир гана таквалыкты бер деп дуа кылсак жетет ошол. Ошол бир ай орозодо аягы келип туруп, таквалыкты колго алып алсак бүттү. Биз жеңишке жеткен болобуз. Таквалыкка жете албадыкпы, бүттү анда. Кыяматта өкүнөбүз. Яумул хасра дейт кыямат күндө. Өкүнүч күнү дейт. Өкүнүп калабыз. Бул орозону кармадыңыз. Эмки жылга чейин ким бар, ким жок орозого? Алланын разылыгына жетип калалы ушул дүйнөдө. Ушул Рамазанда, кийинки Рамазанды үмүт кылбайлы. Азыркы Рамазанды, азыркы тасаввуфта айтат, имнул вакт бол дейт.
Уақыттың уулу бол дейт, уақыттың баласы бол дейт. Азыркы уақытта коңдо эме бар дейт, ошону бекем кармап кал дейт. Жок анан эртеңден баштаймын. Жок анан эмки Рамазандан баштаймын дегенди токтотушубуз керек. Орозо кармап атабыз, кармашыбыз керек. Орозону азырга чейин жөн эле ичүүдөн эле тыйылып атабыз, токтотолу ал нерсени. Чындап сабырдуу бололу. Үй бүлөбүзгө сабырдуу бололу. Балабыз, келинчегибиз кыйкырып аткан болсо сабырдуу бололу. Чындап сабырдуу бололу. Мен аягында бир нерсени айтайын, убакыт да бүтүп калды. Өзүм башыман өткөн кичинекей нерсе болду. Ошол мен ушул этаждан 5-этажда турам өзүм. Ошо 5-этаждан тарауи намазга ооз ачып алып, шашып чуркап кетип аттым эле. Лифтке түшпөстөн. Кетип барасам, жана этаж үйлөдө билесем, мындай баягы автоматтар счетчиктер коюп койгон го. Ар бир квартиранын 3-4 счетчиктер коюп, эмемен жаап койгон. Темир эшик менен жаап койгон. Жаап анан мындай эле бир жип менен же болбосо бир зым менен байлап койгон. Түшүп барасың, ошол нерсе ачылып калыптыр. Ачылып калган мындай ылдыйда эле турат ал нерсе. 7 жаш, 8 жаш, 9, 10 жаштагы балдардын колу жөн оңой эле жетет ошол нерсеге. Ошол нерсе жетет. Түшүп, бир этаж ылдый түштүм, шашып намазга. Анан кайра артка кайттым. Мен намазга эмне үчүн шашып баратамын? Тарауи намазга эмне үчүн шашып атам? Эмне үчүн мен намаз окуп атам деген суроо мага пайда болду. Мен намаз окуп атамын, максат ушундай бир нерседен тыйылуу го. Бирөөгө зыян келтирип койдон тыйылышым керек го дедим. Мен азыр бул нерсени жаппай өтүп кетсем, мүмкүн 1 мүнөттөн кийин бир жаш бала чыгып кармалып тогуруп калышы мүмкүн. Каза болуп калышы мүмкүн. Деп артка кайттым да, намаз окуудан максат жамандыктан тыйылуу го. Бирөөгө пайда келтирүү го. Деп ошол жерден артка кайтып, жана нерсени байлап туруп анан түшүп кеттим. Бизде ушундай да, ушундай болуп калдык. Шашып атабыз. Балабыз бирдемкени сүйлөп калды, келинчеги сүйлөп калды. Мен намаздан калдым деп кагып силкип, ушинтип таштап кетип калабыз. Сабыр деген нерсе жок. Алла Таала андай намаздын кереги жок дейт. Мен сенин намазы парсың, сабырдуу болушуң керек эле дейт. Инналлаха ма'ас-сабирин. Алла Таала сабырдуулар менен бирге дейт. Сабыр кылып кой. Бир намазда сабыр кылып туруп калып, бир аз калып калсаң, Алла Таала ошол жерде соогуң берет. Сабырдуулукка жетүү максат. Текебирленип, кагып силкип сүйлөп койсоң, ал да кереги жок Аллага. Олар кунта фаззан гализал қалб лан фаззу мин хавлик дейт Алла Таала. Сен эгерде ташбоор болуп, бой көтөргөн инсан болгоңда дейт Алла Таала, пайгамбарыбызга айтып атат. Анда сен айлана чөйрөңдөн эч бир инсан калбай кетип калат эле дейт. Пайгамбарыбыздын намазы үчүн келген жок жамаат. Пайгамбарыбыздын орозо кармоо үчүн сүйгөн жок пайгамбарыбызды. Пайгамбарыбыздын амин болгондугу үчүн сүйдү бүткүл инсандар. Пайгамбарыбыздын сабыр, ушунча сабырдуу болгону үчүн артынан азырга чейин Мухаммадын Расулуллах деп тилдер бүт баары жаңырып келип атат. Азандар айтып келип атат. Пайгамбарыбыздын ушундай кичпейил болгон себептен баарыбыз артка чуркап атабыз. Ошондуктан келиңиз адеп ахлакты оңдойлу. Иннама бу'исли утаммиму макаримал ахлак дейт пайгамбарыбыз. Мен бул дүйнөгө келип пайгамбар болуудан себеп эмне дейт? Адеп ахлакты толуктоо дейт. Ошондуктан намаз окуйлу, орозо карма, ажылга барып келели, адеп акылы оңол болсо пайдасы ой калат. Ошондуктан ушул нерсеге көңүл буралы. Убакыттан бүтүп калды. Тарауи намазга катышыңыздар, дуа кылыңыздар көп-көп. Башка бир туугандарга бүткүл үммөттү ойлойлу иншалла. Бул жерде бир-эки дуалар бар экен, окуп дуа кылып коелу иншалла. Алыска сапарга чыгып аттым дейт, дуба кылып коюңузчу. Ийгиликтүү өтүп кетели дейт. Посольстводон келиптир, Дамир, анан Каникей деген. 2 жаштагы максат уулу алимге ден соолугуна дуа кылып коюңуздар, суранабыз жамаат менен дейт. Алла Таала ушул өзүнүн Кур'ан-ы Каримде айтып атат: "Ойда саалака ибади анни фа инни карибун уджибу даъвата да'i" дейт. Эгерде менин пендем дейт, менден сураса дейт, мен ага ушунчалык жакын дейт, дуасын кабыл кылам дейт. Ошондуктан ушул улуу Рамазан айында баарыбыз Алла Таалага жалынып, жалбырап дуа кылалы. Орозо абалыбыз Алла Таалам баарыбыздын орозолорубузду кабыл кылсын. Чыныгы ушул орозодон максат болгон таквалыкка жетели. Чындап пайгамбарыбыздай болуп, адеп ахлакка ээ болуп, амин болуп, сабырдуу инсандардан бололу. Ушул 2 жаштагы максат уулу алимге дагы Алла Таала ден соолук берсин. 2 дүйнөнүн бактылыгын берсин, ата-энесине дагы үй бүлөсүнө ынтымак, рызкы, иман берсин. Алыска сапар чыгып аткан бул жактагы
Данияр жана Қанекей дегенге дагы сапарларын Алла Таала ийгиликтүү кылсын. Ушул жерде кол көтөрүп турган бардык момун мусулмандарды, бүткүл Кыргызстандагы жашап аткан бүткүл момун мусулмандарды баарыбызды бир тууган кылып, иннамал муъминуна ихва деп Алла Таала айтып атат. Ла илаха иллаллаху Мухаммаdur расул деген инсандар баары мусулман дейт, ошон баары бир тууган дейт. Чында бир тууган болуп жашаштыкты баарыбызга Алла Таала насип кылсын. Амин, амин. Аллахумма салли ала Мухаммад ва ала алихи ва асхабихи ажмаин. Амин, амин. Бирахматка я архамар рахим.